Мына бул жерде депутат Адахан Мадумаров тарабынан бир нече жолу, бир жолу айтылды, макул, депутат деп унчукпадык. Эки жолу айтылды, унчукпадык. Кечээ дагы ушундай бир чоң парламент трибунасынан айтылып атат: ГКНБнын сотрудниктери элдин канын соруп атат, жон терисин шылып атат деген мааниде ушундай сөздөрдү айтып атат. Эч нерсеге, кандай фактыларга таянбастан, жөндөн жөн өзүнүн жеке саясий амбициясын калыбына келтирүүгө аракет кылган депутат Мадумаровго мен ушул жерден ачык эле айтып коюшум керек: ушул аракеттериңизди токтотпосоңуз, биз дагы сиз жөнүндө контрабанданын ташыган адамдарды кандай прикрывать этип, үстүнөн крыша болуп атканыңызды биз дагы маалыматты ачык айтабыз. Так, айтабыз. Колуңду түшүрүп тур, успокойтесь, азыр айтам, посидите. Урматтуу Посидите, сейчас расскажу вам. Тартип сактасаңыздар. Сабыр кылып туруңуздар. Урматтуу эмес, Адахан Кимсанбаевич, мен ушул фактыларга мына келип атам, шашпай туруңуз, азыр айтып берем ким менен кайсыл жерде эмне кылып жүргөнүңүздү. Так, кайсыл контрабандист кайсыл жерге сизге аш кылып берип атканынан бери баардык маалыматтарды айтам азыр. Унчукпай туруңуз, тартибин сактап. Маданиятыңыз барбы, жокпу? Андай болсо жөн отуруңуз, жөн отуруңуз, азыр айтып берем. Коллегалар, маалыматты угайлы, анан кезек кезеги менен депутаттар сөз берем.